Урматтуу шайлоочулар, Кыргыз Республикасында шайлоону жана референдумду өткөрүү учурунда санитардык эпидемиологиялык коопсуздукту сактоо жана COVID-19 оорусунан жарандарды коргоо максатында Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги төмөнкү эрежелерди сактоону сунуштайт. Добуш берүү тилкесине кирерде бет кап тагынгыла. Имараттын ичинде каттоодон башка учурда бет капты чечпегиле. Буюм тайымдарга, каалганын туткасы, калем, стол жана башкаларга колуңар тийген учурда антисептик колдонгула. Адамдардын ортосунда 1-1,5 метр аралыкты имараттын ичинде жана сыртында сактагыла. Добуш берүүгө балдарыңарды алып келбегиле. Эгер силерде оорунун белгилери байкалса, бейтап менен байланышкан болсоңор же обочолонууну чечсеңер, саясий өнөктүккө чейин аймактык шайлоо комиссиясына арыз жазып, үйдөн добуш берериңерди билдиргиле. Эгер шайлоо жана референдум күнү аймактык шайлоо комиссиясында добуш берүүнү чечсеңер, жарандык милдетиңерди 18:00дөн кийин аткаруу сунушталат. Ден соолукта болгула!